Aksiya, aksiya, aksiya. Yemi bizde murdağdan da arzan. Atayın sizler üçün Ayjıldız firması Umra Saparın aksiya uyuşturup, bilet bağısın bolıp körbögündö en arzan jana ıngaylı olup koydu. 10 martka bilet bağısı $1200. Jana en soğup duaylardın biri. Alayda kim umra kılsa Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem menen ajılı kılganın soğubu berilgen Ramazan ayında umra saparına ikinci ret jolgo çıkabız. Mından sırtkar sizge ihram giyimi, umra boyunca kitepter, sumka, jilet, ayaldarga joluk, zamzam suusu bekerge berilet. Jana emin dokument kedep jügürböysüz. Baarın özübüz bitirip, buyurusu siz körbögön tarihi jerlerdin baarın ziyarat kılıp kelebiz. Sizler jetektegen ilimdüü Damla Sanjartыны Beygulu. Baylanış için nomer 0773-691-877. Bir barsanda köngülüңüzdü köksögönün biz menen çoğu arzan jana ıngaylуу баада bilet alıp tileğinizde orundatıp keliңiz. Mınday ıңгайлуу şarttar bizde gana bar. Andıktan jazылууга şaşılıңыз. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala'ga çeksiz maqtoolar bolsun. Jana 40 paygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge Allah'ın salamı jana salavatlar bolsun. Assalamu aleykum hurmatlı Müslüman bir tuğandar. 30 yıllık iş tajribamda ar kılap aldarga işeniş kıyın bolgon okuyalarga tuş keldim dep aytat Gürko. İnsan tirüülükte kılgan jakşı jana jaman amaldarı menen özüne kanday sıyılık tiyerin bir gana narkı dünyada elemez, balkim can beri uçurunda da körsetip koyadı. Köp uçurlarda arak içkendir, buzuk işlerde kılgandar, insanlarga zulüm kılgandarga, kabır kazuğa kıynalam. Jaştığımda mınday nerselerge manidele berbeytelim. Kabır kazışka baylanıştuu abaldardan tankıla başladım. Keede korkup, oorup jatıp kalgan uçurlarım da boldu. Eçkıdan kabır kazıp jatkanımda, markumdun jakındarı menen soğudalaşpadım. Биздин иште андай болбойт. Канча берсе ыраз болобуз. Бирок ошол эле учурда мээнети да баалай билиш керек. Мындан 15 жыл мурдабы кыскасы жаш элем. Окууга кеткен бойдон шаарда калып кеткен айылдашыбыз каза болуптур. Маркумдун жакындары кандайдыр бир чет жактын машинасы менен келишти. Жана жакшы жерден кабыр казып даярдашымды сурашты. Туурасы башында таң калдым. Адамдар дүйнөдөгү үйүн кооздошун. Жакшы жерлерден тандашын укканмынго, бирок акырет үйүндагы тандаш мүмкүн экенин ойлогон эмес экенмин. Себеби мага устаздарым кабырды инсан эмес, кабыр инсанды тандайт деп насаат беришкен эле. Маркумдун уулуна таңыркап карап тура бердим. Зор жерден болсун караке, айткан акчаңызды аласыз. Кааласаңыз астыналы төлөп коём, деди. Атасынын өлүмүнө кайгыруунун ордуна тимиле шудуңдайт. Эми жер жакшы болсун, атам тынжассын дейм да хараке, дейт. Кудум жаман жерден казып койсом, бейиши чыкпай калчуудай. Жакшы жай дегенде эмнени назарда тутуп жатасыз? Сизди таксырым түшүнбөдүм, бирок мүрзөнүн жаман жери болбойт. Жердин түгү баарына бирдей. Мага ар ким мамалы жана пейлине жараша кабырдагы сыйлык менен же жаза менен сыйланышат деп үйрөтүшкөн. Акча маселесине келсек, муну айтпаймын. Ахирет үйүнүн баасы болбойт. Ырыскыны берүүчү Алла Таала канча кааласа, ошончосуна көнүп ыраазы болобуз, дедим ачуум келгенин жашырып. Эми караке биз да кичинекей адамдардан эмеспиз да, атам чоң ишти иштеп жүргөн киши. Сиз мени түшүнбөдүңүз окшойт. Биз кабыр гана казабыз. Аллахка чоң киши эле, кичине киши эле деп түшүндүрүүгө кудуретибиз жетпейт, дедим. Кыскасы чоң адамдын уулу кетти. Мен кабыр казууга кириштим. Эмнегедир колум ишке барбастан денем, рухум тоодой оор жүктү көтөрүп алгандай кыйналат элем. Биринчи казган жеримде кабыр даяр болуп калганда суу чыгып кетти. Суу чыккан жерге өлүк коюлбайт. Анын үстүнө каттуу чарчаганмын. Жаназа бешим намазына чейин окулат деп айтышкан. Шакирттерим бири-бирине карай баштады. Башка жерден казабызбы деп сурады бири. Устаз, ыраңыз агарып кетиптир, түзүксүзбү? Баары жайында. Кана болгула, башка жерден казабыз. Дагы кабыр казууга кириштим. Ошол күнү түнү менен май чырак, фонардын жардамы менен маркумга 4 кабыр казганбыз. Биринен суу чыкса, биринен адам сөөктөрү чыкты. Бир казганыбыз балчык экен. Акыркы казганыбыз ушунчалык каттуу, оор эле. Мунун үстүнө шакирттер менен каттуу чарчаганбыз. Кеч да түшүп баратат.
Koldoruz kabarıp ketken. Jelkelerimiz oorup aldan тайганбыз. Бир шакиртим маркумдун күнөөлөрүн Алла өзү кечирсин го, бул рахматылык тирүүлүгүндө адамдарга көп зулум кылган окшойт. Ушунча кабыр казып, мынчалык кыйынчылык көрбөгөн элем. Устаз, сиз маркумду тааныйсызбы деди. Үн чыгарбай баш чайкап кое бердим. Жакындан тааныш болбосом дагы, үстүртөн тааныйт элем. Азыр кыйналып кабырын казып жаткан маркум бир зөөкүрлөргө кызмат кылып, көпчүлүктүн жастыгын кууураткан, каргыш тийген адамдардын эле. Ошолордун айынан менин бир тагам камалып кетип, кийин оору себептүү өтүп кеткен эле. Кабыр казып жатып, маркум бир тагам эле эмес, көпчүлүккө зулум кылганын түшүндүм. Ошол түнү эптеп кабыр каздык. Акыркы казган кабырыбыздан дагы дарак тамыры чыкты. Бирок башка аргабыз жок эле. Кезектешип олтуруп казып бүтүрдүк. Таң атып кетти. Эртеси күнү маркумду алып келишти. İnsanlar kızıkta. Jada kalsa akırkı saparga dağı düngürü ötüp saltanattuu barışты каалайт. Бирок кабырда амалдарың менен баалуусуң. Маркумдун уулу кабырды көрүп ачуусу келип мага карады. Кареке, мен сизге эмне деп айткан элем? Бул эмнеси? Атабызга ушундай кабыр каздыңызбы? Деди. Мен дагы сизди эскерткен элем таксырым. Биз кабыр гана казабыз, анын сапатына аралаша албайбыз. Сураныч. Маркумду көп азапка койбогула. Соңку сапарга узаткыла. Азыр сиз менен менин тартышуумда аны кыжалатка коюп жатат, дедим. Сиз мага андай мамиле кылбаңыз. Атамдын биздин ким экенибизди билбейсизби дейм. Бул текебер уул болмушка акыйкатты айтууга туура келди. Атаңыз үчүн түнү менен 4 кабыр каздык. Бул 4-үнчүсү, дедим. Топтолгондордун башы чайкалып Аламан ичинде астагфурулла деген сөздөр шыбыр-шыбыр угула баштады. Сураныч, аны көп кыйнабагыңыз да акырет үйүнө эртерээк узаттыңыз. Уул болмуш, эмнеге 4 кабыр казганыңызды түшүндүбү, түшүнбөдүбү мунусу мага белгисиз. Бир гана бул окуя узак убакыт адамдар тилинен түшпөдү. Бул окуя атамдын кулагына да жетип, менден каттуу иренжип эскертүү берди. Уулум, мындай кылыгыңды башка кайталаба. Маркумдун сырын ачпа. Бирок башкаларга үлгү боло турган. Ал кишинин окуясынан башкалар хидаятка келет деп ишенсең, анда окуяны кай жерде болгонун, ким экенин айтпастан, элдер кийин билип албай турган кылып айтсаң, анда боло берет деди. Окуядан алына турган пайда. Дүйнөдө канчалык адамдардан айыбыңды жашырып, канчалык өзүңдү ак көрсөтсөң да, бирок минтип Бир күнү айыбыңды Алла Таала өзү ачып коёт. Эми бул нерсе дүйнөдөгү сени тааныган адамдардын арасында гана шерменде болуу деп эсептелинет. Бирок кыямат күнү Адам алейхиссаламдан баштап кыяматтын акыркы мүнөтүндө туулуп калган инсандар топтолгон бир күндө мына ошол күндө каттуураак шерменде болуп калбагын жана ошол күндө кордолгон абалда тозокко түшүүчүлөрдөн болуп калбагын. Эгер мындай шерменделикти каалабасаң Анда бүгүндөн баштап өзүңдү оңдо. Күнөөлөрүңө тобо кылып, Кудайдан шерменде болуудан, кабыр азабынан сакта деп дуа кыл. Чындыгында тагдырларды өзгөртүп жиберүүчү бул Аллах Таала. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.